Дагы бир айта турган нерсе да. Бул жашоодо инсан дайым эле жыргап, күлүп жүрө бербейт. Инсандын бул жашоодо жашоосу дайыма рахат, жыргалчылык менен өтө бербейт. Дайыма көңүлү көтөрүңкү абалда инсан жашай бербейт. Бул жашоодо инсандын жашоосунда, өмүрүндө кайгы капа тарта турган күндөрү дагы болот. Дайыма эле жашоосу жап-жарык боло бербейт. Караңгы түндөр дагы болот жашоосунда. Инсан бул жашоодо кээде кубанат, кээде кайгы капаланат. Бул нерсе инсан баласында бар нерсе. Бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жана башка пайгамбарлардын жашоосунда дагы кайгы капа болгон. Кээде алардын кээ бир күндөрү кубаныч менен, жакшылык менен, жакшы күндөр менен өтсө, кээ бир күндөрү кайгы капа менен да өткөн. Эми инсан эч качан бир кайгы капага түшүп калса, дайым эле кайгы капаланып жүрө бериши жакшы эмес. Дайым эле кайгыланып, капаланып жүрө бериши жакшы эмес. Же бир жакынынан айрылса, же ата-энесинен айрылып калса, же баласынан айрылып калса, же бир башына бир мусибат түшкөн болсо, дайым эле жылдап, капаланып, кайгыланып жүрө бериши инсандын руханиятына дагы, иманына дагы зыян, жана ден соолугуна дагы зыян. Инсан эч качан үмүттү үзбөш керек. Дайыма Аллахка үмүт кылуу менен жашообуз керек. Үмүттү үзбөө керек Аллах Тааладан. Ла тaqнату мин рахматилла. Аллахтын райымынан үмүт үзбөгүлө дейт Аллах Таала Куранда. Инсан дайыма үмүтсүз боло берсе бул жашоодо, үмүтсүздүккө түшө берсе, максат орундалбай калат. Ошондуктан инсан алдыга жүрүш керек. Дайыма аракет кылуусу керек. Мына ошондо дүйнө жана акырет жакшылыктарына жетет. Дайыма инсан кандай абалда болбосун, койгон максатына жетүүгө аракет кылуусу керек. Мына ушул нерсени билип коелу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: кыямат башталып кетсе, колуңда көчөтүң болсо, отургузуп кое бер, тигип кое бер дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул хадисинде инсанды эч качан үмүтсүздүккө түшпөөгө чакырып жатат. Жана дайым эле инсан үмүтсүздүккө түшө берсе, жана дайым эле кайгы капалана берсе, болор болбос нерселерге, анда инсанды бул нерселер эң негизги нерсе мына ол Аллах Таала тууралуу жаман ойго алып барат. Инсан Аллахтан үмүт үзбөсө, дайым аракет кылса, бул Аллах Таала тууралуу туура ойдо болууга, жакшы ойдо болууга инсанды багыттайт. Мына ошондуктан дайым эле жашообуз рахат, жыргалчылык боло бербейт, дайыма жашообуз кайгы капа боло бербейт. Мына ошол жашоодо кайгы капа дагы болот, рахат, жыргалчылык дагы, кубаныч күндөр дагы болот. Мына ошону жакшы билип алайлы. Буга далалат кылган аяттар дагы, хадистер дагы бар. Валлаху а'лам бис-саваб.